Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Мен бүгүн Асылбек Шариповичти колдоо үчүн келдим. Өзүм Жалал Абадтан болом. Кыргызстандын булуң бурчуна көптөгөн жардамдарын берип, майыптарды, жетим жесирлерге көңүл бурган мынчалык боорукер депутатты мен көргөн эмесмин. Спикер болуп иштеп жүргөндө дагы аябай татыктуу иштеди. Бизге окшогон карапайым апалар атайын чогулуп келип сүйлөгөнгө туура келди, анткени биз колдойбуз. Бул айкөл инсан, боорукер инсан, ошол 60-70 жакырларга жардам бергендин арасында менин неберем дагы бар. Мен терең ыраазычылык менен кайрылгым келет, колдогум келет. Биз апалар бүгүн чогулуп атайын келгенбиз. Жогорку сотто каралат дегенден келгенбиз, бирок мыйзам бузуулар болуп жатат. 9да чакырылган, 2 сааттан ашык кечигүүлөр болду. Бизде качан оңолуп, качан чындык болот, качан акыйкаттык болот, биле албай атабыз. Биз апалар атайын чогулуп келгенбиз. Асылбек Шариповичке боштондук. Элдин уулу, карапайым кыйналган жакырлар, майыптар, жетим жесирлер баардыгыбыз колдойбуз Асылбек Шариповичти. Кудай Алла Таалам сотторго жүрөгүнө ыйман берсин. Акыйкаттыктан үмүт кылып турабыз. Апалар атайын чогулуп келгенбиз.